Жакшылык ишке даават кылуунун, жакшылыкка чакыруунун артыкчылыгы. Ассаламу алейкум урматтуу боордоштор. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айткан: кимде-ким адамдарды туура жолго чакырса, анда ал адамга аны ээрчиген адамдардын сообундай сооп жазылат. Бул нерсе алардын сообунан кемитпейт. Ошондой эле кимде-ким адашууга чакырса, анда ага аны ээрчиген адамдардын күнөөлөрүндөй күнөө жазылат. Бул нерсе алардын күнөөлөрүнөн кемитпейт. Абу Хурайра радиаллаху анху риваят кылат бул хадисти Сахих Муслим китебинен. Туура жол бул Аллах Таала өз элчиси Мухаммад пайгамбар аркылуу бизге үйрөткөн ислам динин бекем кармануу. Куран хадисте келген Аллах Тааланын өкүм буйруктарына ээрчүү. Кимде-ким Аллах буйругандай бул дүйнөдө жашаса, анда ал адам бул дүйнөдө да, ахиретте дагы бактылуу болот. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.